Менин досум жакында үйлөндү. Никесин кыйганда кыз айтты: «Менин махрыма BMW X5 алып бересиң». Досум макул деди. Бир ай өтпөй эле кыз «Мага жакпай калдың, менин талагымды бер» дейт. Ошондо досум «Махырды кетсең, талагымды берем» деди. Ушул туурабы же болбосо досум баары бир ошол X5ди алып берем, бериш керекпи дейт. Эгерде кетсең десе, берем десе, кетсе, ошо менен берилбей калат. Аны шариятта хол деп коет, талагын сатып алуу деген сөз. Бирок анын кереги жок, талак бербеш керек. Дагы бирөөнүн башын оорутпасын, сен менен калып кетсин бул келесо. Алып бересиң дейт, андан кийин бир айдан кайра талак бересиң. Эмне деген сөз бул? Эмне, күйөөгө тийген оңойбу, жашоо ойлобойбу, түшүнбөйбү, кандай бул? Машина өндүрүп алам деген. Машина өндүрүп алам деген ошондо кандай, эмне деген сөз бул? Адам жашоого тийгенде батыл ойлош керек бул. Кээ бир адамдар ушундай утур күйөөгө тийип, көйнөгүн топтоп алат дейт. Күздө бир күйөөгө тийип, күзгү көйнөк алат дейт, жазда бир күйөөгө тийип, жазгы көйнөк алат дейт. Бирөө айтат, эптеп кыстап үйлөнүп барсам дейт, а биздин кошунанын аялы экен дейт мурдагы дейт. 3 ай ажырашып кеткен экен, мен апарып алып мен көрбөпмүн аны дейт. Келсе кел, алып качып келсем эле апамдар айтат дейт. И.